Ош электр, Жалабат электр, Чыгыш электр жана Түндүк электр ачык акционердик коомдорундагы коррупциялык фактыларга байланыштуу 4 кылмыш иши козголгон. Бул тууралуу башкы прокурор Курманкул Зулушев журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Анын айтымында аталган иш боюнча бүгүнкү күнгө карата 5000ден ашык адам суралды. Жогорудагы ишканалар жок объектилерге жана чакан үйлөргө миллион сомдук карыздарды жазып койгон. Учурда тергөө иши жүрүүдө. Президентке маалыматтар берилди. Тергөөнү дагы 2 ай узарттык. Анткени абоненттин баары суралышы керек. Иштин 70% бүтүүнүн алдында турат. Ишканалар мамлекетке ири суммадагы зыян келтирген. Эсептөө палатасынын маалыматы боюнча 2016 жылдан 2020 жылга чейин мамлекетке 897 million 288 500 сомдук зыян келтирилген. Тергөө бүтө электигине байланыштуу биздин маалымат менен эсептөө палатасынын эсептөөсүндө айырмасы бар дейт ал. Башкы прокурор жер казынасын пайдаланууга байланыштуу президент тарабынан коюлган тапшырманын алкагында мамлекетке 2 миллиард 700 миллион сомдук зыян келтирилгендиги аныкталгандыгын айтты. Жер казынасын пайдалануудагы лицензиянын берилиши боюнча бир кылмыш иши козголду. Бул тапшырманын мөөнөтүн дагы 1 апрелге чейин узарттык. Себеби президенттин тапшырмасынан башка 11 кылмыш иши козголду. Ал лицензиянын мыйзамсыз берилиши, төлөмдөрдүн өз убагында төлөнбөшү, жалган отчеттор боюнча деп айтат ал. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын ишмердүүлүгү менен жеринде таанышып, муфтий Замир Кары Ракиев менен жолугушту. Бул тууралуу муфтияттын маалымат кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, эки тараптуу баарлашуунун жүрүшүндө Эдил Байсалов мамлекет жетекчилиги муфтият менен мамилеге өзгөчө маани берерин жана өлкөдөгү салттуу ислам дининин туура нуктай сүйүүсүнө Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын орду чоң экендигин билдирди. Азирети муфтий муфтияттын ишмердүүлүгү жана өлкөдөгү диний абал боюнча министрлер кабинетинин жетекчисинин орун басарына маалымат берди. Муну менен катар Ханафи мазхабы Матуриди акыйдасы боюнча эл арасында түшүндүрүү иштери жүрүп жаткандыгын айтып, терс диний агымдардын алдын алууда бардык аракеттер көрүлүп жаткандыгын маалымдады. Жолугушуунун жүрүшүндө конфессиялар аралык ынтымакты чыңдоо, диний чөйрөдөгү өз ара аракеттеринин актуалдуу маселелери жана диний окуу жайлардын абалы талкууланды. Кыргызстанда 63 миллион долларга 6 инвестициялык долбоорду ишке ашыруу күтүлүүдө. Бул тууралуу Кабар агенттигиндеги өткөн маалымат жыйынында Кыргыз Республикасынын инвестиция жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик агенттиктин экспортту өнүктүрүү жана алдыга жылдыруу координациялык бөлүмүнүн жетекчиси Толкунай Таалайбекова билдирди. Анын айтымында азыркы учурда Кыргыз Республикасынын инвестиция жана өнүктүрүү боюнча агенттиги 63 миллион долларга 6 инвестициялык долбоорун алкагында иштерди жүргүзүүдө. Биз кошумча 1350 жумуш орду түзүлөт деп күтүп жатабыз. Мындан тышкары 190 миллион сомго 11 долбоорду ишке ашыруу күтүлүп жатат. Ошондой эле Түштүк Корея, АКШ жана Евро биримдиктин өлкөлөрүндө бир нече инвестициялык роудшоу өткөрүү пландалууда, деди ал. Бөлүм башчы эртең Бишкекте Кыргызстандагы энергия булактарын калыбына келтирүү өнүктүрүүгө багытталган энергетикалык форум өтө турганын кошумчалады. Май айында ЭЭТтин алкагында мамлекет башчыларынын катышуусунда форум өткөрүүнү пландап жатабыз. Аталган иш чараны уюштуруу жагын талкуулоо үчүн жумушчу топтор келди, деди Таалайбекова. Ысык Көл облусуна караштуу Түп районундагы Каркыра жайлоосунан Казакстандык чек арачылар кармап кеткен сыймык Өмүрбек уулунун апасы Чынара Тамаева президент Садыр Жапаровго жана УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевге кайрылды. Сыймык Кара Колдоо педагогикалык коллежде 2-нчи курста окуйт. Айылга кышкы каникулга келген. Тоого ман издеп саат 12:30 чамасында кеткен. Кечинде балам келген жок. Тоо тарапта кыйкырып издеп таппай калдык. Түн ичинде биздин чек ара кызматчылар уулуңуз чек арадан өтүп кетип, Казакстандын чек арачылары кармап кетти деп чалып калышты. Ошондо гана билдик, ага чейин издеп жатканбыз. 10 январда саат 15:30 кармап кетишкен экен. Андан бери 20 күндөн өтүп калды. Жогорку кеңештин депутаттарына дагы кайрылганбыз. Кичине кечигип жатабы, айтор балам чыга элек. Ата эне чыдабайт экен, балам эмне болду деп кайгырып жатабыз. Таң атканча уктабай чыккан күндөр болуп жатат. Биринчи кудайдан, экинчи жогорку кызматтагылардан жардам күтөм. Башка айла жок. Колдон келсе азыр барып баламды бошотуп алат элем. Президент Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, баламды эртерээк чыгарып берүүгө жардам беришиңиздерди суранам. Карапайым элдин үнүн угуп коюңуздар, деди Чынара Тамаева. Эске салсак, 10 январда казак чек арачылары 1999 жылы туулган Сыулу О аттуу кыргыз жаранын кармап кетишкен. Шектүү мал жайып жүрүп Казакстан аймагына өтүп кеткен. Токмокто бир нече көңүл ачуучу жай аныкталды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, 8 февраль күнү буга чейин козголгон кылмыш иштеринин алкагында жүргүзүлгөн ыкчам тергөө иш амалдарынын натыйжасында Токмок шаарындагы бир нече сауна көңүл ачуучу жайга айландырылганы аныкталган. Сауналардын бирине жүргүзүлгөн тинтүү учурунда кара баштыктын ичинен пневматикалык тапанча жана электрошокер алынган. Териштирүү иштеринин жүрүшүндө саунадан 13 кыз аныкталган. Алар каттоого алуу жана тиешелүү териштирүү иштерин жүргүзүү үчүн
токмок шаардык ички иштери бөлүмүнө жеткирилген. Алардан сырткары 1970-жылы туулган жана 1956-жылы туулган аялдар көңүл ачуучу жайды уюштурууга шектелип, ички иштер органдарынын имаратына жеткирилген. Учурда сотко чейинки өндүрүш иштери уланууда. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлиги Кыргызстандын эң мыкты мектептерин тандоону баштады. Бул тууралуу ведомствонун басмасөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, 8 февралда Билим берүү жана Илим министринин орун басары Надира Жусупбекова райондук жана шаардык билим берүү бөлүмдөрүнүн башчылары менен онлайн конференция өткөрдү. Анда Жусупбекова мыкты мектептерди тандоонун максаты тууралуу айтып берип, мыкты практикаларды, мыкты мугалимдердин тажрыйбасын үйрөнүү керек экендигин баса белгиледи. Жумушчу топ министрликтин 2022-жылдын 4 февралындагы номер 107 бир буйругуна жана Кыргыз Республикасынын мыкты мектептерин тандоо жөнүндө жобого ылайык өзүнүн окутуу, билим берүү кызматтарын өнүктүрүү, заманбап окуу методикалык комплекстерин, анын ичинде электрондук билим берүү булактарын түзүү жана пайдалануу тажрыйбасын, ийгиликтерин көрсөтүп бере турган мектептердин өтүнмөлөрүн карап чыгат. Белгиленгендей, тандалган мыкты мектептердин презентациялары Билим берүү жана Илим министрлигинин интернет ресурстарына жайгаштырылат. Министрлик тандоо тактиги тууралуу кошумча маалыматты ведомствонун мектептен тышкары жана кошумча билим берүү бөлүмүнүн адиси Салтанат Өмүрхановадан алууга болоорун эскертет. Телефон номери 0312-66-10-46. Бишкек шаарында Кыргызстандын эл жана турак жай фондун каттоо алкагында Чүй, Талас, Нарын, Ысык Көл облустары жана Бишкек шаары боюнча райондук облустук статистика органдарынын кызматкерлери үчүн өткөрүлгөн 3 күндүк семинар өз ишин баштады. Бул тууралуу улуттук статистика комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык, семинардын ишине улуттук статистика комитетинин төрагасы Бактыбек Кудайбергенов жана Статкомдун башка кызматкерлери катышты. Иш чаранын алкагында улуттук Статкомдун кызматкерлери семинардын катышуучуларына эл жана турак жай фондун каттоо боюнча кеңири маалымат беришти. Каттоочу барактардын формалары жөнүндө маалымдап, активдүү сурамжылоо жүргүзүштү. Ошондой эле эл жана турак жай фондун каттоо учурунда тажи вирустун инфекциясын жайылтпоо максатында иштелип чыккан тешелүү алгоритм жөнүндө да айтып беришти. Эскерте кетсек, Кыргыз Республикасынын эл жана турак жай фондун каттоо 2022-жылдын 25-мартынан 4-апрелине чейин жүргүзүлсө, алыскы аймактарда 2022-жылдын 23-апрелинен 3-майына чейин жүргүзүлөт. Байрыкан Идрис кызы 16 жашта Кара Суу районунун Жаңарык айыл өкмөтүнүн Правда айылында жашайт. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген өзгөчө кыз тубаса сөөк оорусу менен жабыркап келет. Байрыкандын эң жакыны анын апасы, кичинесинен көтөрүп жүрүп кызын мектепке чейин алып барат. Мектепке апарам, жакшы көрүп, мектепти жакшы көргөн үчүн мектепке көтөрүп барып жүрдүм. Анан кичине жашым өткөн сайын көтөрө албай калып, кызым экөөбүз кыйналып калып, неме кылдык? Азыр шүгүр жакшы. Өзү жүрөт, ошо эшиктин астында айланып ойноп жүрө берет, токтобой эле айлана берет. Жакшы көргөн үчүн коляскасында. Ал эми бул жакында гана белеке алган кыймылдаткыч араба Байрыккан жана апасы үчүн чоң жардамын тийгизүүдө. Анткени буга чейин апасы кызын көтөрүп жүрүп, дарыканага мектепке чейин өзү ташып жүргөн. Байрыккан да сөзсүз бирөөлөрдүн жардамына муктаж болуп келген. Бул түрдөгү колясканы алганга чейин мен өтө кыйналганмын. Бир жерден бир жерге жылыш үчүн мен бирөөдөн суранып жылышым керек эле. Мени жылдыгып коюңуздарчы деп. Ал эми азыр болсо жакшы болуп калды. Мага кыйла болсо да жеңилдик болуп калды. Байрыккан учурда 6-чы класста окуйт. Сиңдиси Даткайым экөө классташ. Бир класста окуган эже сиңдилер билгендерин бири бирине үйрөтүп, тапшырмаларын чогуу аткарышат. Мугалимдер Байрыккандын үйүнө келип да окутуп кетишет. Өзгөчө кыз англис тилине жана айти тармагына кызыгат. А бул телефон неме кечегинде жаңы жылда губернатордон телефон белек кылды. А бул неме WhatsAppта көп колдоном. Анан башка бакчаларды ачып, соц тармактарды иштетким келет. Англисче сүйлөбөгөн бизге. My name is Idris кызы Байрыккан. I am 16. Үй жумуштарын бүтүрүп алып, апасы кызынын кызыгууларына көңүл бура баштады. Буга чейин коомчулукка ачык чыгышпаган үй бүлө жаңы жылдын алдында балаты майрамына катышып, белектерди да алышты. Ушул жашоосуна да каниет кылган Гүлнур Калмуратова кез-кезде кызынын ооруп калгандыгынан кабатыр. Тез лечениега жаткызып турам. Эми лечениега жатканда ушу кардиология боюнча сал оорусу бар. Эми ушу өзү чоңойгон сайын, азыркы учурда 16га чыкты. Чоңойгон сайын ушу жүрөк кысылып калат деген доктурлардын айтуусу боюнча ошондой маалымат, менде ошондой маалымат бар. Мен анан бир эсеби ошодон коркомун. Мен
Байрыкка ырдаганды жакшы көрөт. Апасы эң жакыны болгон үчүн эне жөнүндөгү ырларды жатка билип, апасына ырларын белек катары сунуп келет. Тагдырдын сыноосуна моюнсунбаган үйбүлө жакшылыктан гана үмүт тартышат. Байыркандын ден соолугун каратып чыңдап алсак, IT курсуна окутуп, анын кыялын орундатууга аракет кылабыз дешүүдө. Байырканга жардам берүүнү каалагандар экрандагы байланыш номер аркылуу өзгөчө кызга моралдык жана материалдык жардам көрсөтсөңүздөр болот. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.